Давайте. У кого какие проблемы по Куздеми? Есть вопросы по общему, по вашим проектам? Есть какие-нибудь вопросы? Все ли вам доступно или вы кыйналып кетип бы? Тут Мирджас, у вас вроде все нормально идет. И, ну, у вас этот командир бар да, жакшы командир. Саламатсыңарбы? Сайкал эже. Нанара бияқта турбайсыңар. Давайте, да. Здравствуйте. Как ваши дела? Все хорошо, спасибо. Биздики аябай эме жүрүп атат. Медленно идем эже. Мы остановились Ашардын ноушунна и Ашардын ар бир мындай стикерлерин алып алып, ошону менен иштеп атабыз да акырындан. Они идут, оказывается, по дизайн мышлению. И мы, короче, посмотрели одно видео дизайн мышления боюнча. И там они говорят именно по словами дизайн мышления. Кластеризация, POV, CGM, вот так. И в будущем, если мы будем так работать, ну, как бы в компаниях работать, эти слова как бы нам не будут знакомы, да, и решили вот отталкиваться от этой книжки. Ну, как бы вот так. Да, это хорошо. Это это вы еще можете понимать, потому что у вас еще команда такая, да, мультиязычная команда, да, силер түшүнөсүңөр. Биз кээ бир байкелерибиз, эжелерибиз бар, жакшы түшүнбөй неметип атат да, анан, может быть, мы немножко какой-то попроще язык будем использовать. Для многих, допустим, вот это... Круто, Сакалыджи, вы это умеете, мы от вас ждем. Честно говоря, я захожу в Ашар, потом захожу в Башат, смотрю вашу работу и как бы жду, когда вы это все... Нет, ну, в принципе, в самом-то начале нужно отталкиваться именно Ашардан основасымен, потому что в работах МД, IT-компания, да, и вот эти слова, вот эти vocabulary будет использоваться, вот именно MVP, жанагы Ашардын бүт колдонуп аткан protocols, tools дегенден бүттүгү колдонулат да, анан ошого көндүрүшүбүз керек да, бирок биздин эмеге кичине эме болуп атат да, мындай сложновато болуп атат да, анан не знаю, да, ошону чуть-чуть попроще упрощать этсекпи деп ойлогом. Мен Азамат агайга да айтайын дегем ушул сөздүчү. Но нужно всех приучать к этому, что в будущем вот эти слова, они будут проходить и учиться. На практике они будут это все использовать. Поэтому не вот так вот сразу прям киргизип салбай, постепенно айтыш керек да, вот MVP деген бул деген уже такое-то дело деп жалпак тил менен түшүндүрсөкпү деп ойлогом. Ну, каждый проект сам выбирает, в принципе, стилистиканы. Никто тут никого не заставляет. Азамат агай деле айтат, неме өзүңөрдүн эмеңер менен колдонгула депчи. На мой взгляд, просто мен биринчи эле Ашардыкына киргенде, я сама была в шоке от того, что не понимала некоторые вещи, да. Мне пришлось вот так сидеть, по каждому тычать, то, что я не знала, переводить, потом вот это все изучать надо было, потому что многие слова для меня тоже были новизна, да. А бирок акырындап неметип тычтетип отуруп уже бир аз понимание болуп, анан логикасын уже түшүндүм, да, в принципе. Вот нам говорил он агай, да? Айтёрлер. Я взяла книжку «Дизайн мышления» и вот прям по пейджу прохожу, все читаю, сравниваю и дальше, как работает Ашар. Вот так, значит, надо вот это, вот так мне пришлось все это как бы... Мы тоже так же делаем. Например, какой-нибудь эмпатия-карта раздел «Ашар», например, мы тоже идем в книжку, изучаем, что там говорится, да, что он хочет. И ошондон отталкиваемся, идем в сайты рассматриваем, потом возвращаемся и заполняем таблицу. А уже я говорил, что Азамат агай, мол, MVP анан деген эмелер жок, эмпатия карты, анан дизайн мышления деп чайнап отурбайлы өтүп кете берели прототипке депчи. А уже агай потребовал, оказывается, что хотя бы 1 неделю добавить, чтобы все разобрались вот именно по ступенькам депчи.
Поэтому мы сейчас чайнапта методауса, да, структура жүрөбүз. И мне кажется, это будет нам пользой, потому что компания Барганда, вот вы же говорите, что все эти тулы, все эти апдейты, например, будут использоваться, да, эти же термины, да, и она билбейли сразу прототип, вот именно изучение сайта, это основа, да, это фундамент. Ошончун ушул темада көбүрөөк туруш керек да. Ну, хорошо, да. Сакал эже, это вам сизден күтөбүз. Менден Упрощенный вариант. Я менден күтпөйлө, силер өзүңөр действуйте. Сакал эже, я хотела предложить вот Zoom встречаларды открыть как в келечеке, одну эту и линк. Кайсыл долбоордуку болбосун, ошол жерге эле таштай берсе, бунуку депчи. И кто хочет, пусть заходит, анан катышкандар катышып, ну хотя бы 5 минут болсок дагы информация алып чыгып кетсек жакшы болот. Анара, это невозможно, во-первых, потому что та ссылка, которую отправляет Азамат Агай, она иногда у Азамата Агая нет возможности ее вовремя активировать. Поэтому нам приходится подстраиваться и иногда использовать эти бесплатные лимиты, потому что у нас Азамат Агайдын ссылкасы, она платная, она рассчитана на 100 человек. Когда он онлайн, он может активировать, но Азамат Агай тоже, он иногда, он очень графики насыщенный, и не всегда у него получается вот это предоставлять доступ, вот это ушел где-то бесплатный ссылка, значит, поэтому андай, по-моему, пока что это невозможно, но мы предлагали башындале Агайга, Болжабай, Азамат Агайянын чөсүлүшү турун ошондой кылалы дегенде Азамат Агай айткан, что не всегда получается у него быть онлайн и активировать эту ссылку. Поэтому только когда Агай будет онлайн, мы можем это использовать. А чтобы постоянно одну ссылку, как у Джилдыз Академии, делать, мы тоже не можем сделать. И Джилдыз Академиинкинде ала албайт болуш керек, потому что у них тоже бывают занятия у Сириустана, тиякта боло берет да, ошон үчүн ал момент еще под вопросом, скорее всего. Сакал эже, вот азыр кирип аткан ссылкабызды, вот любой ссылка, да, допустим, платный, кто бы там не отправлял, у кого Zoom, именно вот этот отделга жиберсе, и мы могли бы зайти, другие люди тоже. Например, IT-жобко мы написали понедельник, среда, пятница, Мирлан Агайдын сабагынан кийин эле сразу киргиле деп. И наши некоторые не могут найти нашу же ссылку. Мы им написали в Notion и MDDG. Нет, Анара, здесь такой момент, каждый проект высылает ссылку сам. Общий ссылка жоқ. Ар бир проектте, допустим, биздин проектте иногда я отправляю, иногда Азамат отправляет, иногда там Молдогазы отправляет. Арга эмеге эле өзүңөрдүн жана Discord каналыңарга эле here деп упоминать этип киргиңиздер деп суранып коюп сообщение жазып эле ошентип эле кирип атабыз. А так общей ссылки нет у нас. Жок, я имела в виду, Сакал эже, общий ссылка эмес, бир жер, куда могут отправлять все ссылки, бүт баары тең. Запутаются тогда. Запутаться. Там нужно учитывать время, свободное время всех учащихся. Они сами по себе в команде у себя договариваются на Discord-каналах. Почему открыли 29 каналов? Потому что арбир проекты, они будут свои встречи сами назначать и сами будут встречаться. А именно конкретно арбир каналдын атайын арбир канал үчүн бир какой-то линк деген канал ачышканда они все запутаются, ким кайсы жагына киргенин баш айланып баштайт болуш керек, мне кажется. Да, я согласна с вами. Я об этом не... Анара, вы просто ветки используйте. Вот, например, можете открыть каналы ветки протоколы и туда писать постоянно протоколы, чтобы никто не путался, особенно те, кто не заходил. То же самое касается ссылок. Вы просто пишете «Джолоушу» или «Встречи» и только туда кидаете только ссылки, да? Заранее указываете, вот во столько-то это намечается встреча.
И желательно остальным участникам ставить лайки, чтобы подтверждать, что они, во-первых, прочли, во-вторых, они участвуют или нет, да? Попробуйте лучше так делать. Да, А так вы же это уже у себя в Notion не сделали. Вы там официально разместили свою ссылку. Просто вам, всем командам рекомендую смотреть на дни вторник, четверг, когда вы, допустим, обязательно все встречаетесь. Потому что в эти дни у вас нет занятий, да? Она Хорошо. ветканын нюансы бар, если в течение 24 никакой активности не будет, оно будет уходить в архив. Либо вы просто плюсики ставите тип или какое-то сообщение, чтобы оно все время было активно, вы должны что-то там писать постоянно. Поэтому просто на общий канал протокол доручен, допустим, ветка очень удобно использовать. Мы, например, Башатта сейчас полностью ветки убрали, чтобы не мучиться. Вся информация у нас в Башате на Notion идет. И только когда встречи проходят, мы просто общий канал жөнөтөбүз. То же самое мы сейчас будем уже скейлчек Digital делать. Ветки мы уже будем упразднять. Вся документация, все протоколы будет проходить на Notion. Единственное, ссылканы мы будем только общий канал кидать. И если новое обсуждение болсо, мы будем старые ветки снова активировать, либо создавать новые ветки. Ушной вариант менен иштейбиз да. Это уже как ваша команда решит, то что структура менен өзүңөрдүн каналыңарды организовать этишиңер керек. Хорошо. Сакалже, Олжобай агай, чоң рахмат. Ушул ана. Ага, Азаматым. Саламатсыздарбы. Мен Сакалже баягы башында айтып аткан дизайн мышление боюнча айттыңыз го, азыр көп түшүнбөй алгандар да болушу мүмкүн депчи. Бирок негизи азыркы бизге керектүү нерсе бул дизайн мышление боюнча биз Summer Challenge-тен деле уже 3-чү главага келип калдык да. Биринчи эмпатия, фокусировка болуп, анан азыр уже генерация идей болчу. Азыр ошол үчөөнү колдонсок деле азырынча жетиштүү го дейм да. Ал Summer Challenge-ын алып калганда аны уже көпчүлүгү уже понятие алып калды болуш керек. Ошо вопрос в том, что в Summer Challenge, те, кто в Summer Challenge участвует, они прекрасно эти моменты все понимают. А вот то, что те, кто не участвовал, те, кто хотят вот именно в проекте Куздеми работать, и у них вот немножко туман в голове болот да, азырчы жанагы сөздөр менен. Анан бирок акырындап көндүрүшүбүз керек биз ошолоргочу, мындай акырындап ошол сөздөргө үйрөтүш керек. Вот именно проблема в том, что по другим проектам пройдитесь, именно на Zoom встречи зайдите, у многих вот непонимание идет, ошол вопрос турдучу. Можно насчет этого добавить? Мне кажется, будет хорошо, если вы откроете дополнительный канал, где люди могут, допустим, общие вопросы обсуждать, потому что там есть общий чат, в общем, по темам, но я имею в виду, например, инфосессии, тренинги и так далее. А еще лучше будет, если у вас отдельный Notion страница отдельная будет открыта, где мы самые лучшие работы различных команд в различных этапах или проектах, неважно, туда бы все это опубликовывали бы. Было бы классно делать такой короткий обзор. Желательно, чтобы эту рецензию кто-то из другой команды или вообще у кого с этим хорошо, да, все писал, что, оказывается, вот такой-то фреймворк вышел, можно, оказывается, вот таким-то образом решить вот такую-то проблему, да, потому что действительно в Summer Challenge не все участвуют, во-первых. То же самое касается Куздеми, а внутренние процессы идет путаница, потому что Азамат Агай, он как бы системно ведет проекты к тому, чтобы они быстро ускорялись. Да? Он, наверное, ориентируется от тех встреч, которые он у вас видел в Summer Challenge, думает, на большинство так двигаются. По факту нет, но, тем не менее, он же ежедневно проводит стендап, ежедневно проводит инструктаж. Поэтому у всех команд есть возможность постоянно актуализировать знания. Да? У нас нету какой-то ретроспективы того, чтобы все команды посмотрели друг на друга, потому что, вот, например, завтра спринт-ревью не будет, он будет раз в 2 недели, да? А командам для быстрой адаптации, синхронизации таких-то вещей мы в Summer Challenge приучали на раз в неделю. Поэтому в этом плане будет классно, если мы добавим ретроспективу
чтобы команды могли посидеть, проанализировать, что они делали, как они делают, что надо улучшить и чьи наработки лучше всего использовать. Но в этом вопросе, друзья, мы в Summer Challenge сейчас вам дали задание поработать именно в Notion с контентом, потому что многие вещи, как ни крути, вот в это и наталкиваются, что организационные у вас внутренние процессы, что вы создаете контент для ваших проектов и так далее, и так далее. Это требует определенной ловкости и немного понимания, как это можно реализовать простыми способами и инструментами. Да? Поэтому мы и дали такое задание, надеюсь, и в Куздеме тоже большинство проектов начнут более активно использовать Notion. Ну, для чего это делается? Для прозрачности, для доступности, для того, чтобы новые ваши участники, потенциальные, могли очень быстро, посмотрев вашу страницу, быстро войти в курс дела, да? Старайтесь там вот, быть максимально такими понятными и доступными, да? И использовать универсальные все эти вещи, потому что другой же команде очень легко у вас что-то скопировать, вставить свой Notion и тут же возобновить процесс, да? Когда они увидят, что он у вас очень хорошо прошел, отрепетировался, и какие-то нюансы они в процессе будут дорабатывать. Вот у нас вот этого нету, проектов очень много, и практически иногда люди не успевают вообще в соседние каналы заходить, в этом проблема, да. Будет хорошо, если будет одна, но у вас и так уже есть Кулахтандру, анонсмент, 3-10, еще какая-то такая медиа страница открылась бы, куда бы вот эта вся информация недельная стягивалась бы и выписывалась бы, тем более ваши информационные агенты очень хорошо работают, да, в целом, чтобы систематизировали в одном месте, и все остальные туда заходили, оттуда все стягивали, да. Вот у меня такое предложение. Оно просто возникло сейчас. Раньше, может, такой нужды не было, но сейчас в каком-то едином окне будет нужда, да. Спасибо. Спасибо, Олжабай. Наверное, вот этот вопрос мы Дейлиден попробуем Азамат Агайга предложить. Если Азамат Мулдагазы, если вы здесь Дейлиге катышканда ушул вопросты көтөрүп коесуңар, у меня просто на момент дейли митинга на работе планерка болуп катыша албай жатам да, силер ошол вопросту көтөрүп агай менен сүйлөшүп көргүлө. Олжабай, если у вас получится возможность, тоже попробуйте на Да, дейли я поднять. сам ему предложу. Хорошо. Спасибо. Хорошо. Просто у меня по времени не выходит, я поэтому не могу участвовать на дейли митингах. Спасибо. И, по-моему, у меня есть одна наработка, вот то, что Куздемиде у нас общая таблица Баро по всем проектам. Ошол, оно как бы является вот этим блоком инфосессионом, то, что каждый заходил именно. Дашборд, да, имеете в виду? Да, вот этот дашборд, по-моему, если я так если мне кажется, если я правильно понимаю Азаматага, это и есть дашборд, где каждый может заходить на страничку Notion каждой команды, просматривать их трейлер, просматривать их Notion странички и, соответственно, для себя что-то оттуда стягивать, да? И вот это, по-моему, часть вот этой инфосессиона будет. Но, тем не менее, надо этот вопрос тоже поднять. Да, я думаю, там надо просто добавить раздел updates, когда все команды делают какие-то обновления. И тогда мы узнаем, что эта команда завершила что-то, мы можем зайти и посмотреть, да? А так как апдейтов ежедневных нету, а мы же не можем везде ухо востро держать, поэтому мы можем это только раз в 2 недели, а это довольно большой срок, чтобы люди могли скорректировать свои траектории, да? Поэтому надо такой апдейт, может быть, раздел отдельно туда добавить, чтобы участники команд сами эти апдейты, даже не протоколы, а апдейты, какие они обновления сделали, над чем конкретно поработали, каким выводом пришли. Вот куда-нибудь в одно место будут скидывать. То, что даже Анариджа просила, ссылка, допустим, по апдейтам, и мы раз по ней уже именно по этой ссылке не на Notion попасть, а именно на тот шаблон, над которым они работали, туда сразу попасть, его изучить, чтобы время не тратить. Наверное, примерно так и предложим, да? Спасибо. Да, скорее всего. Хорошо. Есть еще вопросы по проектам другим? И тишина. Мне кажется, вот есть вопросы. Друзья, но
Извините, что я вас перебил. Если у вас есть вопросы именно по организационной части или еще по каким-то моментам, интересуйтесь активнее у всех, да? У Сайхаладея, у меня можете спросить, у Азамата, у друг друга. То есть будьте в этом плане очень активными. Да, не стесняйтесь, если у нас что-то где-то, какой-то промах, говорите, мы открыты ко всему, где-то что-то нужно добавить, пожалуйста, у кого какие идеи, высказывайте, мы не там, ко всему открыты, в общем. Если где-то с нашей стороны какое-то недопонимание идет, тоже говорите. Конструктивной критике готовы. Да, бир жолу кандайсыңар барыңарга? Мен, наверное, биринчи жолу катышып атам болушум керек. Мен буга чейин катышкан эмесмин. Просто буга чейин башка бир каналдарга, встречаларга кирип көргөндө никак не понимала, о чем идет речь. Ошол, негизи өзүм башында буга жазылганда мен ошо кодко жазылганмын да, анан вот коротко хочу вот сейчас узнать, да, вот такой вопрос. Вообще мындай эмне иш жүрүп атат азырчы? Я поняла, что азыр мындай Notion ушулар жасалып эметилип атат да. Мындай экинчи спринт боюнча дегенде мен просто времям болбой атат да, чтобы бүт ар бир записьти көргөнгөчү и там находить и искать и все смотреть. У меня времени нет, ошон үчүн коротко, например, экинчи спринт жөнүндө эмне кылыш керек, какой цель, какие задачи можно узнать, чтобы общий смыслга кириш үчүн. Сизге код боюнча келечек диджитал боюнча айтыш керекпи? Келечек диджитал проект боюнча, Да, по идее мен ошол жака жазылгам. Бизде ошо как раз экинчи спринт боюнча келечек диджиталда Азамат Жаманкулов скрам мастер бар, ошол азыр кыскача маалымат айтып берет сизге. Негизинен бизде YouTube каналда келечек диджитал деген плейлист бар, ошол жактан эле видеолорду көрүп чыксаңыз, убактыңыз болсо, же таза болбосо келечек диджиталдын Notion страницасына кирип туруп протокол деген жерлер бар, ошо протоколдорду окуп чыксаңыз болот, эгер видео убактыңыз болбосо. Азамат экинчи спринт боюнча өзү кыскача маалымат айтып берет азыр. Азамат, вы здесь? Да. Так, саламатсыздар баарыңыздар. Да, селайым, азыр бизде деген өзүңүз билген демонстрация жок экен, демонстрациялар Азыр берип коеюн. Өзүңүз билгендей, келечек диджитал мурда код деген болчу. Бул келечек диджитал веб студия болот да, то есть бул келечекте заказчиктерден веб-сайт жасаганга алып, полный full stack болот, то есть UX, UI-дан, дизайндан баштап до конца, до ключа бүтүрүп бергенде болчу. Аны азыр биз ам элем экинчи спринтке карасак, биздин өз Notion'убуз бар. Notion, эгер сиз келечек диджиталды основной негизги роль деп тандаган болсоңуз, анда сиз могу Notion'га эме алышыңыз уже доступ алышыңыз керек да. Мен доступ алып толтуруп койгон болчумун ошол башында келгенде. Окей, анда жакшы, анда толтуруп койсоңуз, андан кийин могу келечек диджитал деген общий эмесине страницасына чыксаңыз, бул жакта протоколдор бар, эмне иш кылып аткандарыңыз жөнүндө бар да. Анан именно кайсы заданияны аткарып аткан үчүн могу Trello деген ссылка менен кирсеңиз, бул Trello'нун ичинде биринчи спринт бүткөнү бар, эмнелер бүтүргөнүн көрсөңүз болот бuyакта. Анан экинчи спринт боюнча мындай экинчи спринт деп жазылуу да. Бул жерде мисалы research боюнча логотип, research design деген өчүп койгон, дизайнда болуш керек болчу. Логотип жасоо азыркы бизге негизги тапшырма азыр деген могу эме болот да. Сайттын структурасы. Бүгүнкү мисалы Summer Challenge'да Айдан Айымдын веб-сайтына эме түздүк го, структура сайт түзүп, анан биринчи макетин түздүк да. Ошол сыяктуу эле бул экөө айкалышып тең баратканы аябай жакшы болот да бизге үчүнчү. Анткени жактан үйрөнүп келип, ошол жактан үйрөнгөн нерсени бул жака практикага сала тургандай бир жакшы организацияны жакшы уюштуруп берип атышат да, ошо организаторлорго ыраазы болушубуз керек. Бул жерде мисалы азыр полный бет эмес, только башкы бетти эле түзүлүшүн түзүп, анан ошо веб-сайттын түстөрүн тандоо. Бул уже дизайнге ылайыкталган. Анан ким биз активный участниктерге ушинтип эмелерди бөлүп берип атабыз. Бул жерде Насыр Катыже, дагы ким, Жама Устамова, Эрбол, булар ошо
башкы беттин түзүлүшүн түзүшөт, жанагы негизги түстөрү тандашат. Андан тышкары сайттын структурасы, бүгүн жана самарчаныштан эгер катышкан болсоңуз, структурасы түзүлүп, аны азыр өткөн жумада ушул жуманын ичинде мында структураны түзүп баштаганбыз бул жактан дагы. Эки вариант кылыпчы, мындай кылып түзсөкпү дедик, анан кайра мындай кылсак деле болот экен деп. Анткени могу Trello'нун ичине кирсеңиз, Trello'га катталып калды эми. Мына четте турат. Четте. Окей, рахмат. Trello'нун ичине кирсеңиз, мына сайттын структура десеңиз, ичине бассаңыз, берги Азамат агай бул жерге ссылка калтырып кеткен да. То есть структура деген эмне, сайттын структурасы эмне деген жөнүндө, анын ичине кирсеңиз структура жөнүндө информация аласыз, анан ошол информацияны алып келип бул жерге мындай кылып колдонсоңуз болот. Бул жерге ошо сайттын структурасын түзгөндөн кийин биринчи могу мындайча айтканда навбар болуп калабы, могу бул башкы бетке кире турган нерселер да. Бизге башкы беттин азыр биринчи дизайнын түзүш керек болот да, макетин, то есть. Ошого ушуну уже колдонуп жасаса болот да. Муну дагы толуктап команда менен сүйлөшүшүбүз керек. Бирок азыр кыскача айтканда ушундай болот да. Андан тышкары дагы жумуштардын бири аналогтор research, бул өткөн жумада бул командалар өзлөрүнүн researchтерин көргөзгөн, уже көргөзүп кайсы вебсайттарды жакты, кайсы вебсайттардын кайсы бөлүгү жакты деп целый вебсайтты карабай, кээ бирде ошо бир бөлүктүү разделдерин карап атабыз да, өзүбүзгө алыш үчүн. Анан аны деген ошо өзүбүздүн макетке кайра өзүбүздүн вебсайтка колдонуу үчүн. Азырынча могу Sprint 2 дегенди ошол жерден карасаңыз болот, ушулардын үстүндө иш жүрүп жатат. Андан вебсайттардын ссылкалары бар да, ошо карап чыкканда. Вебсайттын ссылкалары бар, конечно. Ал деген Notion'дан киресиз. Бул жерде мына KD аналогтор дегендер бар. Аналогтордун ичинде азыр бу жерде өткөндө 60 канча болчу, аз канча болуп калды экен, 63 экен. 63-түн ичинен биз сорттоп беришкен. Бизге ошо жана аналогторду research кылып аткан команда сорттоп берип, мына ушуларды карасак болот депчи. Так что азыр ошолордун үстүндө иштешибиз керек да. Ошол сорттогондору деген бунун арасында жок экен да, например, выделенные, просто боюнка ошо 60 неме бар, бирок 60-тын арасынан 4-5-өнүн жок экен да алар. Азыр аны карап көрүш керек да. Аны деген биз эми уже бул спринт 2 жумага бөлүнгөн да, ошо спринттин биринчи жумасын биз жана аналогторду анализдөө, изилдөө кылганга жумшасак, экинчи жумасын уже полностью ушул шилтемелерден тандап чыгабыз да, кайсынысы именно адаптировать этсек болот биздин сайтка депчи. Уже эмки жумадан баштап ретроспектива кылабыз 27-синде. Ошо 27-синде анан группа менен, команда менен отуруп, ар бир немени, ашар жасаган нерсени ошону мындай детально өтөбүз да ужечи. Пока на этой неделе они просто занимались анализом и исследованием этих сайтов. Потому что первую неделю у нас была другая задача, ошон үчүн биз немножко отстаем от Ашара. А то, что Ашар сейчас очень сделал, они очень хорошо подошли к этому моменту, они очень большой ресерч сделали, прям детальный, доскональный. Мы можем за базу взять именно вот то, что они делали. Өткөн жумада Айнагүл эже, өткөн жума ушул жуманын орторунда көргөзгөндө Айнагүл эже ошо өзү сорттогондорун, ушул команда сорттогонун көргөзүп, анын ичине биринчи ошо Кыргызстандагы мен деген веб студиялардын эмесин караган. Эң биринчи биздики биринчи Кыргызстан рыногуна чыккан аткан үчүн ошо Кыргызстан рыногунун ичиндеги болуп аткан веб студиялардын вебсайттарын биринчи очередь карап беришкен, көргөзүп берген бизге. Андан кийин еще дагы бир канча международный мындай international компанияларды дагы карап беришкен да. Алардын ошо Айнагүл эжеден берде болсо сурайын деп элем. И кстати, ушул жерден Сакал өткөн жумада, өткөнкү жолугушууда дагы командага айтылган болчу да, биз деген жана Олжо агайлардын немесин көрдүк кой, жумушунчу. Ошол сыяктуу кылып эме кылалы депчи. Биринчи жагандай стейкхолдерди чогултуп, мисалы биздин вебсайтка кимдер кирет? То есть биздин вебсайтка заказчиктер кирет, партнерлор кириши мүмкүн, клиенттер, ошолорду стейкхолдерди чогултуп, анан алар эмнени көргүсү келет, ошону как раз жана веб дизайндын кадамы менен кетсек, эме дегендейчи, жана не надо велосипед
жаңыдан кураанын Создавать. кереги жок дегендейчи. Бизге даяр уже эме бар да, тропа бар, потоптонный. Ошо тропа менен кетсек оңойлук болобу деп уже командага айткам, анан ошол бул жума ичи ошонун үстүндө иштейбиз го дейм. Ошо эртең как раз команданын встречасы болот. Ошо команданын встречасына ошол моменттерди мы детально обсудим со всеми. И уже ошол как раз то, что мы сейчас Summer Challenge, в рамках Summer Challenge проводим, ошонун баарын уже баштайбыз. Мы уже должны в течение 3 дней вот это все, вот этот весь процесс пройти, и уже как бы к спринт-ревью мы уже должны предоставить предварительный макет. Уже должны быть готовы к этому. Оно уже мы завтра с командой обсудим. Түшүнүктүү. Хорошо? Түшүнүктүү. Видеолорду көрүп чыктым, анализтерди да карап чыктым, все хорошо проделано, теперь уже пойдем по стопам дизайн мышления. Рахмат. Асель эже, сиздин сурооңузга жооп бердикпи? Ну, ооба жооп бердиңер, просто мен эмнеге ошол анализ эң жакшы, мыкты тандалган сайттар деп ссылкасын сураган себебим ошо көрүп чыгайын дегем да, ошондо. Сизде доступ бар да Notion'га, ошол Notion'дун эле КД эме аналогдорун эле кирип эле ошол жактан карап чыксаңыз болот. Бүт келечек диджиталга жазылган адамдардын баарына доступ Notion'га да, Trello'га да жиберилген, баардыгын киргизип койгонбуз. Эмди бизде азыр основной задача, негизги КДнын задачасы, анткени бизде аябай көп киши болуп атпайбы по сравнению башка проекттер мененчи. Азыр мы по отделам распределим. Ага чейин Азамат агай бизге Miro доскасын бөлүп берген. Ошо Miro доскада ким кайсы тармакты тандаганын өздөрү тандашкан. Ошол тандаган тармакка жараша биз азыр Азамат Молдогазы болуп отуруп бөлүштүрөбүз да, анан ошо менен ар бир проектиге бөлүштүрүп беребиз да, чтобы они помогали именно по кодовой части. По кодовой части, по дизайну, и чтобы шла вот такая полная коллаборация со всеми проектами. Сакал же кечирип койсо, өткөнкү чогулушта да эме өзүбүз команда чогулганда дагы айтылган да бул жөнүндө. Сиз айтып аткан жана Мирону негизи азыр эме болуп калды да алчы, ушул Миро беле? Да, ушул Миро жок, бул Миро эмес экен. Жок, жана департамент деген Миросу бар го Азамат агайдын. Ошол Миро деген эме болуп калды да, ал деген көп киши кирген үчүн уже лимити түгөнүп, ал жакта уже иш жүргүзүүгө мүмкүн болбой калды. Ошон үчүн биз башка Мирода Бизге иштеп жанагы жок, бизге жанагы командалардын мүчөлөрүнө кирсеңер, Азамат, ошол жерге мы же их всех просили зайти и заполнить кайсы отделдерде боюнча. Да, өткөн жумада именно ошонун жөнүндө айткам да, азыр бул жака уже толтура албайт да эч кимчи. Ошону дагы бир жолу эскертип коеюн, бул жака уже толтура албайсыңар, уже лимитке жетип иштелбей турган болуп калды да. Азамат агайга айттыңарбы бул маселени? Ооба, күндүз мен просто күндүз жумушта болуп жолуга албай калатам да, анан бизде деген азыр өткөн жумада Аруке кошулган, Арукеда бирок сабактар болуп күндүз кире албай калат окшойт. Анан кошумча еще, по-моему, Эржан кошулган болчу бизге. Кстати, у нас ограничение, через 2 минуты закончится время, и новую ссылку отправим. Окей, анда эми 2 минутта муну айтып коеюнчу. Ошон үчүн ким эме өзүнө департамент тандагысы келсе, Мирода эмес, могу жака киресиздер. Өзүңөргө департамент тандайсыңар. Анан департамент ичинде еще саб департаменттер бар да, ошолорду тандайсыңар. Кайсыда иштегиңер келет. Да, ошол жактан тандайбыз да. Азамат, эми объявление берип коюшубуз керек немеде, келечек диджиталда. Те, у кого нету доступа к Миру, пускай заходят к команданын мүчөлөрүнө и там указывают свой департамент. До четверга, да, мы им срок давали? Кайсы күнгө чейин? Среда деп айтканбыз, өткөн жума среда деп айтканбыз, анан. Среда деп айттык, анда до конца эме кылайлы, до следующей среды срок берели, ошолго чейин толтурса толтурду, толтурбаса нам придется их ограничивать уже с доски. Башка команда, еще Азамат ага еще башка командаларга жөнөткүлө деген эмеси бар, аны дагы ойлонуштурушубуз керек. Аны азыр тууралуу бөлүштүрүп жөнөтөбүз немеге командаларга. Нам нужно определиться с отделами сначала. Окей. Асель эже, эгер сиз
бир департаментти тандасаңыз, жана картага, Миронун картасына кирип, просто просмотрите для себя, какой департамент вам подходит, и затем зайдите в Notion на страничку команданын мүчөлөрү, ошол жерден таблицаңызды толтуруп коюңуз, кайсы департамент, кайсы саб департаментке кетесиз, анан ошол жерден мы будем уже распределять полностью по всем проектам. Ага. Ну я көрдүм фронтенд бар экен да, ошо мен фронтендти тандайм да. Хорошо, ошол неме таблицага өзүңүздүн немеңизди белгилеп коюңуз анда. Ага, я уже захожу сейчас. Мгм. А почему-то команданын мүчөлөрүндө мен жокмун го анда. Вроде Значит, толтурган. Ай, подожди. сейчас я проверю. Командалардын мүчөлөрү мен мындан канча бир жума мурунбу иш болсо же 2 жума мурун толтургам да, жаңы ачылган деле сразу. Или я удалить этип калгам.